Баткен мамлекеттик университетинин Сүлүктүү педагогикалык колледжи. Жылдын мыкты куратору сынагынын катышуучусу Албаева Райхан Миталиповна. Райхан Миталиповна 1986-жылы 17-сентябрда Коммунизм айылында туулуп, 1993-жылы Пилалма орто мектебинин босогосун аттап, ал мектепти 2004-жылы аяктаган. Ошол эле жылы Баткен мамлекеттик университетинин Сүлүктүү гуманитардык экономикалык институтундагы колдонмо математика жана информатика адистигине окууга тапшырып, ал окуу жайды 2009-жылы аяктаган. Ал эмгек жолун Сүлүктүү шаарындагы Рустам Жолбаев атындагы №4 орто мектебинде баштаган. Райхан Миталиповна жолдошунун сүйүктүү жары, үч уулдун энеси. Азыркы учурда Баткен мамлекеттик университетинин Сүлүктүү педагогикалык колледжинде математика жана информатика окутуучусу болуп эмгектенип келүүдө. Ал куратор болуп, студенттер менен тыгыз иштеп, өзүнүн уюштуруучулук сапатын көрсөтүп, көптөгөн ийгиликтерге жетише алды. Ал бир гана окуу жайдын ичинде эмес, шаардык, областтык конкурстарда алдыңкы орундарга ээ болду. Мугалим бул кесиптердин сереси, мугалим бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыргычтыр бышып турган мөмөсү. Мугалим кандай гана ардактуу сөз! Мугалим кылымдардан бери келе жаткан эскирбеген кесип. Анын педагогикалык акыл топтому, алысты көрө билгендиги, изденгичтиги жана жаш баладай жумшак, баяу көңүлүн.